Ассаламу алейкум. Адамдын ичинде жин кириши чынбы? Адам баласына жин кириши чын туура нерсе? Алла Таала Куран Керимде кыямат күнү кээбир адамдар ушундай айтылат: кема ятахаббатуху шайтан, жин уруп кеткенде, жин кирип кеткенде кыяматта турат деген аят бар. Ушул аяттын негизинде адам баласына жин кириши бул акыйкат, биз көзүбүз менен жашообузда көрүп да жүрөбүз. Алла Таала баарыбызды жамандыктардан сактаган болсун. Күндө дем салып өзүбүз дуаларым менен жүргөн болсок, албетте жин шайтандан алыс болобуз. Ассаламу алейкум. Каза болгон намаздарды кайсы убакта окуса болот? Кээде жумушта бошобой каза кылып алам. Мен мисалы куптандан кийин окуйм. Башка убакта окуса деле болобу? Негизи намаз өз убагында парыз кылынган. Намаздарды өз убагында окуганга аракет кылышыбыз керек. Намазды өз убагынан кечиктирбөгөнгө аракет кылышыбыз керек. Кечиктирген болсок, албетте бул күнөөкөр болуп эсептелебиз. Эгерде ушундай бир учурлар болуп калган болсо, анда куптандан кийин 3 убакта гана каза намазы окуганга болбойт. Күн чыгып баратканда, күн батып баратканда чак түштө гана окуса болбойт. Калган убактарда каза намаздарыңызды окуй берсеңиз болот. Ассаламу алейкум. Бирөөнүн акчасын алып, өзүнө айтпай ошол адамдын атынан Аллах ыраазылыгы үчүн кайрымдуулук ишине жумшаса болобу же күнөөбү? Эгерде муну туш келген адамга калсаңыз, албетте күнөө. Анан кийин аябай бакыл, өзү бай, колунда бар мүмкүнчүлүгү бар, анан кийин аябай сараң адам болгон болсо балким болушу мүмкүн. Анан туш келген адам деген эле моунтуп ала бергениңиз дурус эмес. Башка бир адамдын акчасын алуу бул уурулук деп эсептелинет. Намаз окуган ажыке жол ачат, бак ачат, кулп менен дагы ачат экен, бул туурабы, барсак болобу? Намаз окугандын баары эле биларман эмес, ажынын баары эле молду эмес дегендей, булар жол ачам деген, көз ачам, жол ачам дегендердин баары аферист, жалганчылар, жөн эле акчаңызды алгысы келген адамдар. Аларга баруунун кереги жок. Ассаламу алейкум, рахматуллах ва баракатух. Харике, кусул жокто толук дарат алып намаз окуса болобу же кусул сөзсүз алыш керекпи? Кусулга шарт жок, намаз окуй албайт жатам, кандай жол менен окусам болот? Эгерде кусулга шарт жок, мүмкүнчүлүк жок, жуунганга мүмкүнчүлүк жок болгон болсо, анда таямумга уруксат берилет. Эгерде суук болсо, башка-башка жана баягы шарттар табылбаса, анда таямум кылып намазыңызды окуй берсеңиз болот. Таямум кусулга дагы, даратка дагы жарайт. Анан мүмкүнчүлүк бар, жөн эле ысык суу бар, жуунганга мүмкүнчүлүк бар, оорубайсыз, анан жөн эле монтуп шылтак кыла берүү дурус эмес. Андай учурда кусул алууңуз сизге милдет, парызсыз. Кусул албай жүрүү биринчиден ден соолугуңузга зыян, өзүңүзгө да зыян, үйүңүзгө периштелер кирбейт дегендей. Анан кийин момунт кусулсуз жүрүү сиздин бүтүндөй өмүрүңүзгө зыян алып келет. Ассаламу алейкум. Жумушта столдо олтуруп намаз окуса болобу? Эгерде олтура албасаңыз, тура албасаңыз, столго олтуруп намаз окусаңыз болот. Анан кийин жөн эле шылтак кылып жумушта олтуруп туруштан зэригип столго олтурам десеңиз, анда албетте бул намаз жарабайт. Турганга мүмкүнчүлүк болуп туруп, олтуруп турганга мүмкүнчүлүк болуп туруп, парыз намазды олтуруп окусаңыз, намазыңыз намаз деп эсептелинбейт. Ассаламу алейкум. Балдарымды намаз окуганга көндүрө албай жатам. Кандай амалдарды кылсам болот? Кеңеш бере кетиңизчи. 3 балам бар, жалгыз бой энемин. Алла ыраазы болсун. Балдарыңызды даабатка чыгарыңыз. 3 күнгө, 40 күнгө даабатка чыгарсаңыз, ошол жактан намазды үйрөнүп келет. Жоро жолдошторго жакшы адамдар менен жолтуруңуз. Билимдүү алымдар менен, билимдүүлөр менен жанаштырыңыз. Балким алар дагы жардам берет. Ассаламу алейкум. Темадан тышкары болсо кечирим сурайм. Эшиктин алдында жаңгак бар. Тоскоол болгонунан кыйсамбы десем, ээси бар тийбе дешет, эмне кылуу керек? Эгерде зыян тийгизип аткан болгон болсо, кесип салсаңыз эч нерсе жок, ал ээси бар эле, анан кийин ээси уруп кетет деген сөздөрдүн баары курулай жалган, жөн эле жомоктор, аларга ишенүүнүн кереги жок. Ассаламу алейкум. Эркек адам мешитке барбай үйдө намаз окуса болобу? Эгерде негизи эркек адам намазды жамаат менен окуш керек. Кээ бир алымдар жамаат менен окууну парыз деп айткан. Биздин ханафи мазхабында күчөтүлгөн сүннөт. Намазды эркек киши мешитке барып окуйт. Анан кийин мешитке барганга шарт жок болгон болсо, мүмкүнчүлүк жок болгон болсо, үйүндө окуса деле намазы жарай берет. Бирок намазы соогу толук болуп эсептелинмейт. Үйүндө намаз окуса боло берет, соогу гана кыска болуп эсептелинет.